Айтканын элдин, эркин сөздү айтканы келдим. Угуп жатсаң жаңыланып, Кыргызстаным өсүп бараткандан белги. Камалбагын ойлорго дем, күлкү менен күмөндөрдү жеңгин. Өнөрүң болсо, өргө чапкын, досум, ойлобостон элиң эмне дерин. Эл эмне дейт, элим эмне дейт, эл эмне дейт, элим эмне дейт, эл эмне дейт, элим эмне дейт, эл эмне дейт, элим эмне дейт. Опч! Апе, сен ооруп калдыңбы? Кел, мен фурацилин алып келейин, тамагыңды чайкайбыз. Кайдагы фурацилин? Редьканы эле балга чырайбыз, ошону ичет. Редька жардам Кайдагы бербейт беле? фурацилин? Эмнеге жардам бербейт? Редька жардам бербейт. Балга Дары чырайбыз. да, апа. Сеники эмне, ошо фурацилин дары бар, ошо жардам бербейт. Редьканы балга Койгулачы, мен ооруган жокмун, баары жакшы, эчтеке деле болгон жок. Жан, кел, муну ичип алчы, апам көрө электе. Кел, ич. Бул эмне? Дары. А, Эркин. Кел, мону. Кел, кел, кел. Катыр, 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 дагы бир дейин. Кел, кел, кел. Умай эненин колу менен мына бул аарынын баарын сага сүйкөдө басып, балам, ушундан айыгып калат мына, түшүндүңбү? Жакшы болуп эткенби? Дем ал, дем ал, дем ал, дем ал. Бол, кел кайра. Түшүнүктүү. Температура боло баштаптыр, аллергический реакция кетиптир. Ашказанды тазалаш керек. Шлангы жутуп көрдүңөр беле? Жутасыңар. Эч нерсе берген жоксуңар да, э? Тынчтык керек, покой керек. Бул негизи өзү эле араң жан ушундай. Оору керек кечке. Ооба, жалакай десең. Жат эми, айык. Жүр, чай ичпейсизби? Ассалам алейкум, братишкалар, братандар, алардын агалары, эжелери, ата энелери. Ванчопа кино тасмасын баардык эл көрсүн деп YouTube каналына киргизген турабыз. Ал үчүн студиянын атынан бир эле шарт бар: 500 миң подписчик бар болуш керек. Эгерде жаза элек болсоңор, каналга жазылгыла. Түшүндүңөрбү? Эгер биздин кинону көргүңөр келсе, биздин каналга подписка кылгыла. Бирок подписка кылыш үчүн биринчи өзүңөрдүн страничкаңарды создавать этесиңер YouTube'дан. Аны создавать эткенден кийин YouTube'дан биздин страничкага подписка кыласыңар, 1-1 студияга. Ошодон кийин 500 миң подписчик болгондон кийин силер кинону көрөсүңөр, Ванчопа деген. Урал же токнат, ушу Урал деп коеюн. Иә. Эме, подписка кылып койгула, мен да подписка кылып койдум. Анан жашоо жашоо, ха ха хой. Анан беш киши чакырып койгула досуңардычы. Анан ал беш киши беш кишини чакырсын, анан сетевой кылабыз. Эй, сен анан бриллиантовый братан болосуң да. Бриллианты болуп алып, попкорн кармап алып, анан кино көрөсүңөр, Ванчопа. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Ар бир райондун өзүнүн мыйзамдары бар. Пацан мужик боло алат, а мужик уже пацан боло албайт. Сен аларга каршы чыксаң, сага бүт баары каршы чыгат. Ошондуктан, жигиттер, пацан келсе, баарын кыла бергиле, пацанга жараша берет. Братан, братаню, буратиню. Салам алейкум, бул талаптан, урматтуу туугандар, эч ким чыкпасын. Ошон үчүн муштак кыймылдаш керек, мышмыйбай. Коркотуп атасың. Нельзящик бьют бу? Бьют. Давай, не бьют, э. Кыймылдаш керек, суюк суюба. Эй, сындырабыз азыр. Дальше чыкпайсыңбы? Чуток чуткайба. Ты знаешь, кто я такой? Эмне күлөсүңөр? Тишиңер бабалабы? Так, уулубуздун тоюнун программасы түзүлдү. И баса, аппаратура, тамада менен чогуу келе беле? Жан, 21-кылым, ресторандарда аппаратура бар. Ой, анан кандайсыңар? Программаны даярдап атасыңар. Кана, көрүп берейинчи. Хамзушканын тою. Мирбек Атабек, ага, 800 доллар? 800 доллар? А, кояй. Ай, жакшы ырдайт. Ой, ти Максат жездеңерлер ырдап берет. Максат жездеңер бек ырдап берет. Атабеков кереги жок. Тамада Санжар Кубанычбеков, 700 доллар? Жакшы алып барат. Ой, кереги жок, ай, бул кошуна Мадыбек эле алып барып берет. Шоу балет деген эмне? Бийлешет. Бийлешет. 1000 доллар? Э, кой. 1000 долларга ар бирөөнө бири бирден бир эки алып берип койсоң, ар бир конокторуң өзүңө эле бийлеп, жыргап бийлешпейби? Кереги жок, бул кереги жок, кереги жок. Салфеткалар кызыл болсун. Болду, мына апаңардын 70 жылдыгынын мына программасы. Айтып берейинби? Той башталганда эле шоу балет бийлейт, мына могулар. Шоу балет бийлейт. Андан кийин мына алып баруучу Санжар Кубанычбеков. Апа, Мадыбек байке эле алып барбайбы тойду? Койчу, ай, Мадыбек байкең аны болсо конкурстар эски, эчтекени жаңыртпайт. Көрдүм го аны баягы тойдо, ким, кайсы тойдон көрдүм? А, силердин тойдо көргөм аны, кереги жок. Санжар Кубанычбеков алып барат. Ырчыда Мирбек Атабеков. Апа, Мирбек Атабеков 800 доллар кымбат эмеспи? Мирбек Атабеков. Максат жездем эле ырдабайбы? Ой, Максат жездең болсоң, суранамын, жалынамды ырдай албайт. А Мирбек Атабеков ырдай алат ошону. Мирбек Атабеков келсин, ошол ырды мага ырдап берсин. Апаңардын 70 жылдык программасы ушул мына. Жалпы баасы ошондо 2200 болду, мына шоу программа 2200 доллар. Бул апаңарга силерден белек болсун. Суранамын, жалынам. Эми эмне кылабыз? Кимдин апасы? Сенин апаң. Сен белек кылып койгон. Э, Айжан. Суранамын, Мен жалынам. жалгыз бардым, Айжан. Сен Айжан. кетпечи жанымдан. Айжан, токто. 19 000 сом. Могу торт 19 000 сом эмнеге? Апа, бул тортту аукциондон Эркин 19 000 сомго сатып албады. 19 000 сом. Ошондо деле, аукцион болгондо деле 19 000 сом. Эми, апа, баягы тамада кичине намызыма тийип койду, анан неме алдым да. Намызың аябай кымбат экен, сеники, намызың аябай кымбат экен, 19 000 сом. Эми, апа, эми той, торт алдым, Акуновдордун үй бүлөсү утту, аброюбузду көтөрдүм да, апа. Койгулачы, эми болгон иш болду да эми. Эмне кылабыз эми, ушундай болуп калса эми? Айжан, баягы айтып атпадымбы, бир сонун көйнөк бар экен деп магазинде, билесиңби? Ошону бир алып койсом, өмүр бою сонун көйнөк болот деп, ошол жөнүндө унут. Анын ордуна мына могу тортту кийип ал. Ооба, торту кие албаймынбы? 19 000 сомдук торт. Ооба. Апа, сиз дагы пансионатка барам деп атпадыңыз беле? Андан көрө мына торт жейли. Торт. Чогуу Мына. баарыбыз. Сонун. Ооба, эмне кылабыз пансионатта, апа? Гүлдөр бар да, сонун, салкын, сонун салкын. Ордуна мына торт бар. И жана үйдөн ремонт кылмак эмес белек, ошо ремонтту тим эле коелу. Мына могу тортду алып эле сүйкөп шыбап салгыла. Кремдерин алып И мына под яйцо кылып, үйдүн баарына сүйкөп сал ошол тортту. Ой, сонун болот ошол эле. Эми, апа, Айжан, койгулачы эми. Бул мындай тойдо, тойдун атмосферасы, баягы биздин үй бүлөбүздүн мындай авторитетин көтөрдүм да, сатып алдым да. Ким сатып алды? Акуновдор сатып алды болуп атпайбы? Сонун да тойдо, туурабы? Эми кантсе дагы иш кылып өттү да мунун Ооба. баары. Эми алынган болгон жумуш, ооба, апа. Урушпай эле коелу, Силер болду, урушпай эле коелу. Азыр баштайсыңар. Урушпай эле коелу. Кел, анда азыр жаңы телевизорубузду көрөбүз. Жаңы телевизор, кел. И Апа, баса, бир эле канал. Бир эле канал тартат, реклама, гүлдөрдүн рекламасы турбайбы. Жаңы телевизор деп аябай көптөн бери ойлонуп атканбыз. Көптөн бери ойлонуп атканбыз, жакшы телевизор, бир эле канал тартат. Достор, биз бүгүн Тойбоз заводундабыз жана азыр сиздер менен бирге колбасанын кантип жасаларын баштан аяк көрмөкчүбүз. Бул жерде өндүрүү процессин жакшыртуу жана өркүндөтүү үчүн эң мыкты инновациялык технологиялар колдонулат. А бул лаборатория экен. Айтмакчы, баардык жабдуулар санитардык жана техникалык нормаларга жооп берет жана дагы өндүрүш учурундагы тазалыкты сактоо үчүн баардык шарттар бар. А бул эт даярдоочу жер. Адал негиздерин катуу талап кылган чыныгы эт. Мына ушундай жол менен эң даамдуу колбаса даяр болот. Тойбос — Кыргызстандагы адал колбаса азыктарын чыгарган биринчи орундагы өндүрүүчү. Ай, Айжан! Ой, апа. Ой, дагы эле отурасың, сен бирдеме иш кылып койсоң боло? Жок, мен. Ой, кичине бир тияк бияктарды карап жүрүп, телефоңдон башың чыкпай койду ушул сен, Айжан. Ай, койчу, мен сени менен сүйлөшүшүм керек экен, бас. Апа. Апа. Жан, кирип көрөлүбү? Кирип көрөлү болбосо. Жан, карачы, мен сага көргөзбөдүм белем интернеттен? Дубленка, ушундай алайын деп аткам да. Кара экен. Ооба. Көрдүңбү? Жан, кымбат экен бул. Жан, бас, дурдуй кыла. Калп эле ушинтип эле. Саламатсызбы, жардам керекпи? Жок, рахмат. Биз жөн эле карап атканбыз. Түшүндүм. Бул биздин дүкөндө эң мыкты дубленка, Италия, 30 000 сом. Бул эме, кыска экен. Мен болсо узун, мындай кичине. Жапкан бир Ооба, нерсе керек. уруктарымды жабып. Узун. Суук Узун азыр. болсо, мынакей, Франция, 45 000 сом. Жакшы экен. Бирок башка өңү жокпу? Өңү бул акыркы экземпляр. Акыркы экен. Мен мындай кара болсо, ушундайын эле. Кара, мынакей, Жок. кара. Бул кыска. Бул үшүйм бул. Аялыма кара нерселер жарашат да, бул жарашпайт. Жакшы экен, мен алмакмын, э, жан. Ооба, алмакпыз. Биз алмакпыз. Мейлиңиз. Рахмат. Карачы. Ооба. Мага жаккан интернеттен көрбөдүк. Жана Айбектин тоюна барасың го, Ой, ушуну кийип барчы, кычырап жанагы барам. жумушкадай кийесиң. Жардам керекпи? Ооба, бул канча сом? Бул 27 000 сом. Канча? 27. Анткени бул деген Италияда, бизде бүт кийимдердин баары Италияда. А скидкасы барбы? Скидкасы, албетте, скидкасы бар, 26 500. 26. А неме, мындай боосу жок барбы мындай? Боосу жок, түшүнөм, боосу жок. Мынакей, ошондой эле, боосу жок, бирок бул Франция, 45 000 сом. Ой, бул карасаңыз, мындай тойго кие албайт да. Ооба, бул мындай лак күрөң болуп, болсо, э? Күрөң болсо, күрөң болсо костюм сонун болмок. Күрөң дагы бар. Бул болгону 36 000. А булчу мындай неме, мындай темири болсо могу жерде. Сагачы, жан, вообще жарашпайт мындай. Жарашпайт мындай. Күрөң. Жок, мындай темири керек да, мындай. Жок, темири болсо. Темир, Тариэл, могу жакта темирлери бар калды беле? Жок, мындай бар экен. Армани деген темир, мындай могу жеринде мындай анын Армани деген. Ар такасы кичине башкача болсо сонун көрмөк да. Силер акчам жок, албайм деп эле айтпайсыңарбы, мени кыйнабай кечке. Кандайча акчам жок? Акчаңар жок болуп атат, ошон үчүн ала албай Биз атасыңар. эмне биз Эмне? өзүбүзгө туфли ала албайбызбы 20 000, 25 000 сом? Андай Ой, мындай туфлилерди туфлилер биз далай эле канча? кийип жүрдүк. Ооба. Канчанын туфли айырдым ушундайчы. Жумушка күнүгө ушундай туфлилерди кийип Жан, барат. бизди бомж деп ойлоп Ооба. атат. Алалычы, алалычы. Жан, ооба. Канча деди? 26 500. 26 500. Жок, скидкасынын да кереги жок. Кереги жок скидкасы. Ал, жан, канча? 27? 27. Ооба. Кассага Кассага. берип койгула. Как раз менин размерим экен. Анан менин дубленкамды дагы. Дубленканы санап койгула. Албайт деп Жана атасың, эмнеси бар экен? кара итальянский Тим эле дубленка. көздү, ооба, Ооба. тим эле. Ой, тим эле. Жан. Мага жарашат бекен? И жаным, сонун жарашат экен. Жакшы болду ушуну алып алганым. Сонун болду, ооба. Карачы, капкара. Сен карачы. Ой, карачы, жылтырайт. Ооба. Жылтырайт, сонун. Ойлоду, жаным, бизди бомж деп ойлоду. Ооба, акчаңар жок болсо эмне келдиңер деп. Айтпай. Карасаң, тим эле. Намысыбызга тийди. Ооба. Тийди, ооба. Керек болсочу, жан, барып дагы бир шуба алып Дагы алабыз. бир шуба алабыз, дагы бир туфли алып алабыз. Карасаң, тим эле биз Тим эле бизди бомж деп ойлоп койгондочу. Өзү бомж. Өзү бомж. Ооба. Ооба, өзү бомж. Көрдүңбү кийинген? Ооба. Жан, бирок могу кийимдерди кийип алып бара турган жери жок турбайбы? Бирок анысы бар. Ой, зато алып алдык, жан, карачы, сеники сонун шуба, меники мындай. Ооба. Алып алганыбыз жакшы болду. Неме, шорпо даярбы, жан? Жок, азыр. Азыр от улап Ай, коеюнбу? Бат от берип коелучу. Ошо мынакей 256 гигабайт память, масло коробкасы менен берип атам. Масло, айфон. Өзүңөргө алып атасың? Ооба, кымбат болсо деле өзүмө алып алайын. Айфон да булчу мечтам. Все, буюрсун, буюрсун. Болду, эми айфон көтөрөт экенмин да. Рахмат, рахмат, айфон. О, жаным, манты жасап атасыңбы? Атайын обед кылган жокмун мен. Тийбе. Жан, сага Бар, колуң жууп келчи. Сага эмне болду, жан? Эчтеке. Жок, айтсаң, эмне болду? Эчтеке болгон жок. Эми түшүндүрбөйсүңбү? Бүгүн экөөбүздүн таанышканыбызга 8 жыл болду. Сен унутуп калдың. Жыл сайын унута бересиң. Сага эмне? Сага баары бир. Жок, жан, мен унуткан жокмун. Мен атайын мындай сюрприз кылып, мындай мына белек алып койгом, жан, карачы. 8 жылда эми айфон, жан. Айфон, жан, рахмат. Кантип Мен унутпайм? билгем, сен унутмак эмессиң. Мен айфон сурап атпадым. Ушул жан. Жан, рахмат, рахмат, рахмат. Кантип эле унутуп калайын, жаным? Жан, мен сен унутпайсың. Эч качан унутпайм, билесиң да. Рахмат, жан. Мен сени жакшы көрөм, жан. Ай, көгүчкөндөр, кандайсыңар, жакшыбы? О, бул эмне телефон? А бул? А, магабы? День почтальонага деппи? Ой, алтындарым, тим эле койсоңор болмок эми. Айфон эми бул кымбат да, макул. Рахмат, алтындарым, келгилечи, келгиле. Рахмат, рахмат, рахмат. День почтальонду унутпай, карачы, эстеп кой. Чоң эне, бул мага челекти 5 күн бүткөнгө белекпи? Рахмат. Чемоданды эмнеге чогултуп атасыңар? Апа, сиз кичине маразм болуп баратыптырсыз. Сизди дом престарелыкка алып барабыз. Такси келип калды. Жүрүңүз. Жүрүңүз, кийиниңиз, апа. Такси келди, апа, жүрүңүз. Апа. Жан, сен кайсы көйнөгүн кийесиң? Ак көйнөгүмдү кийем. Галстук. Ой, апа. Келиңиз, чай ичиңиз. Кандайсыз, апа? Мен нормально элемин. О, такси келди. Каяка? Бала бакчага. Мен Аминаны кийинтип берейин. Кийинтип бер. Алло, байке. И, Зарипа, сүйлө, дагы эмне жаңылыктар? Ай, тиги алжып бараткан кемпир чалдарды балдары дом престарелыкка берип атыптыр. Ооба, мүмкүн. Ай, эгерде сен алжып баратсаң, балдарыңа билдирбе. Ой, кайдан? Мага дагы алжыш дагы көп бар го. Балким сен алжыгандырсың. А меники баардыгы сонун эле, меники баардыгы жакшы эле. Баардыгын түшүнөм, макул эсим. Эми биз жашпыз да эми. Апа, баары жакшы элеби? Ооба, баары жакшы эле. Курбу кызым менен сүйлөшүп отурганбыз биз, конокко келиптир ошол. Мейли. Ошол, анан дагы эмне жаңылыктар? Баягы айыл жөнүндө уктуңбу? Тиги Саки жөнүндө. Апа, эмне болгон? Жан, кайсы Осы көйнөгүн кийесиң белең? Ак көйнөгүмдү кийем, баягы галстук менен. Үтүктөп коеюн, э. Так, Айжан, бүгүн генуборка, тур, давай, кеттик, кеттик. Паластарды жуу, шыпырларды даярда, щеткаларды даярдайбыз. Айнага барып кел. Эркин, сен эмне ырсаясың, эмне ылжаясың? Квитанциялар качан төгөсүң? Бол, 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 бол. Ал, тур, тур, тур. Чай ич. Машинаны жууй элек экенсиң, бир жумадан бери жууй элексиң, э? Ооба. Бас, бас, бас. Өзүң кириңди өзүң жуйсуң бүгүн. Баскыла, баскыла. Генуборка. Мен нормальный элемин. Күлкү менен окуялар эл эмнеде, күлкү менен көргүн эми биздин угарман эл эмнеде, сыналгыдан көрөт Кыргызстаным эл эмнеде, бир да чыгарылыш калтырбагын эл эмнеде, электегин айтканын элдин, эркин сөздү айтканы келдим. Угуп жатсаң жаңыланып, Кыргызстаным өсүп бараткандан белги. Камалбагын ойлорго дейм, күлкү менен күмөндөрдү жеңгин. Өнөрүң болсо өргө чапкын, досум, ойлобостон эле.